2013 жылдын 15 январ күнү Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан 34 жаштагы Ош шаарынын тургуну Азамбек Эркинбаев кармалган. Кармалганда анын жанында 3 грамм героин жана уурдалган 3 сотовый мобилдик телефон табылган. Кылмышка шектүү деп кармалган Азамбек Эркинбаев буга чейин Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 167-беренеси тоноо боюнча соттолуп тейшерүү жазасын алган. Ал эми бул ирет банки каражаттарын сактап жүргөн, уюлдук телефондорду уурдаган деп шектелүүдө. Банки зат бар болчу, андан тышкары бир телефон болчу. Банки затын эмне алып жүрдүңүз? Өзүм алгам. Кандай? Колдонгон үчүн дейм. Кимге? Өзүмө. Сатып алдым. Канча алдыңыз? 1.5. Кайсы мосту? 344. Ошол жерден солго ашып кеттиңизби? Оо. Мойнуңуз саласызбы? Оо. Кылынышсыз өкүнөсүзбү? Өкүнөм. Бүгүнкү күнү кылмышка шектелип кармалган Азамбек Эркинбаев Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайында. Жогоруда сөз болгон фактылар боюнча тергөө амалдары жүрүп жатат.